Салам, менин атым Азат. Мен жөнөкөй эле баламын. Орто мектепте окуймун. Балдардын окууга көңүлдөрү жок. Кыздарга тийишмей, мектепке кайдагы нерселерди алып келмей. Мисалы, тирүү кескелдерик же эски гранатаны. Мектепте анда-санда ар кандай уруш тартыштар болуп турат. Негизи мектепти чоң класстардын балдары карашат. Алар ар кандай салттарды да ойлоп табышкан. Кимди тажатыш керек же кимди өздөрүнө жакындатыш керек дегендей. Мектепке дене тарбиясы алган жаңы мугалим болуп келген Арген агай баарын өзгөрттү. Чынын айтканда, агай бизге жаккан жок. Келген күнү эле ал өзүн Жан-Клод сезип алыптыр. Анан бир жуманын ичинде жаңы салттарды киргизди. Рекетчилерди жана сабактан качкандарды кармап, спорт залда кыйначу. Арген агайдын максаты жыл сайын өтө турчу президенттин мектептер аралык олимпиадасын утуп биринчиликке чыгуу эле. Бизге ушул эле жетишпей турду эле. Бойго жеткен балдардын оюнун баары эле кыздарда жана ар кайсы болбогон нерселерде эле. Ошондуктан эч ким тердеп, машык кылары келчү эмес эле. Мугалимдердин баары аны колдошту. Жада калса, 7-класстын класс жетекчиси Жазгүлүжө жактырып калды окшойт. Алар ар дайым мектеп ашканасында чогуу кофе ичип отурушчу. Чынын айтканда мектепте кызыксыз болуп калды. Балдардын көбү спортко кирип кетишти. Кокустан эле чоң чыр-чатак башталды. Баарыбызды иликтөөчү Руслан байке чакырып, милиция менен эмне болгонун чечишип жаттык. Өтө жаман иш болду. Баягы кыйын деген Арген агай биз аябай корккон, бирок баарыбызга үлгү болгон көрсө педофил экен да. Ал жашыруун камераларды кыздардын чечинүүчү жайына орнотуп коюп, кыздарды аңдып жүрчү экен да. Камера, чечинүүчү жай, милиция, жада калса журналисттер. Тактап айтканда баары кинодогудай болду. Мектептин ичи дүң эле болду. Милиция агайды абакка камады. Байкуш Жазгүлүжө аябай жаман болуп, бир нече күнгө жоголуп кетти. Бирок бир күнү иликтөөчү Руслан байке жана милиция кызматкери менен мектепке келди. Арген агайдын жазасын жеңилдетүү тууралуу сүйлөшүп жатышты. Анткени ал каршылык көргөзбөй баарын мойнуна алыптыр. Агайга кичине болсо да боорубуз ооруп жатты. Ушундай таза адамдардын дагы башында таракандары бар болот экен да. Акырындап мектеп мурунку абалына келе баштады. Биз бул чыр-чатак жөнүндө унутуп калганбыз. Аңгыча жаңысы пайда болду. Көрсө, Жазгүлүжө балдардын кабинетине жашыруун камера койгонго уруксат алып, аны коюптур. Баягы кыздардын видеосу балдарда экенин билип калышыптыр. Эми ал жөнүндө баарыбыз билчүбүз. Чоңдор бизге акчага көрсөтүшкөн да. Аны агайды кармап кеткенде кабинетинен алып чыктык деп. Бирок аларды кармаганда флешка жандарында болчу. Ошондуктан Бекзат менен Чика экенин билинип калды. Милицияга оңой эле болду аларды мойнуна алдырыш. Жашыруун камераны кыздардын чечинүүчү жайына жана душка койгондорун, аны атайы Арген агайды каматыш үчүн кылгандарын жана ал жакта тартып алган видеону акчага сатып жаткандарын. Ооба, бул биздин мектеп. Дайыма кызыктуу окуялар болуп турат. Арген агайды бошотуп, андан кечирим сурашты. Ал Жазгүлүжөдүн жардамы менен өзүнүн жакшы деген атын сактап калды. Бекзат менен Чиканы башка мектепке которуп кетишти. Акыркы техникалар аябай өнүгүп жатат. Сен кайда жүрсөң дагы аңдып жүргөн. Бул видео кимге жакса, лайк басабыз жана каналга жазылабыз. Анан комментарийге ой пикириңерди калтыргыла. Каналга жазылгыла жана досторуңар менен бөлүшкүлө. Жаңы бөлүмдөрдү өткөрүп жибербеш үчүн коңгуроону басып койгула.